Айландырып туруп. Ассалому алейкум, Өзгөн жамааты. Мына бүгүн конокто Илхам аканын үйүндөбүз. Бул кочкорду билбегендер болсо, кайталап айтып коеюн. Бул кочкор эки тишинде Жалал Абаддагы республиканский выставкада вес боюнча биринчи орун алган эки тиштер арасында. 150 канча килограмм чыкты эле, ака? 51,5. 151,5 килограмм менен эки тишинде чемпион болгон. Азыркы маалда төрт тиш, бул кочкор, э? Тиши мынакей, төрт тиш. Азыр метрге койдук, уровеньге 101,5 сантиметр. Азыр веске тартабыз да. Кочкор мына тумшугу, кулагы, бели, мына разрез, пол разрез кочкор. Үйрөтүп коюпсу. Алып коелу. Таза. 170 70 килограмм. 70 деп коебуз, 70. 170 килограмм. 70, 73кө да ойнолот. 70 деп коер эле. 73 деп коет. 70, таразы менен 170 килограмм. 170 оңор эмес. Төрт тишке дагы полный откормленный эмес. Мына кыймыл аракетин көрүп атасыңар, жеңил секирип жүрөт. Мында кудай кааласа, выставкаларга анан кээ жүрүшүңөр чуркайт уже. Кочкорго сөз жок, машаллах.